Салам, достор, баарыңарга кутман күн! Бүгүн жетинчи чакырылыштын депутаттары ант берүү аземи болду Жогорку Кеңеште. Анан ушул учурда бир нерсе мындай аябай өзгөчө баса белгилеп айта турган нерсе болду. Анткени башкаларды көрдүк, окуп айтып аткандары болду. Анан бул жерде Мирлан Самыйкожо деген акын агабыз бар, мен да кээде ыр саптарын айтып калам. Анан ушул агабыз эч кандай карабай туруп мындай ант бергени өзгөчө болду да. Баардык социалдык түйүндө достор, баардык Фейсбук колдонуучулары, башка да Ютубта дагы «Шок, шок, шок, эч нерсени карабай туруп ант берип койду» деген сыяктуу видеолор көрүп аткан чыгарсыздар. Анан ушул чыныгы мынакей депутаттардын арасынан көзгө көрүнгөн мыкты ант бергени ушул Мирлан Самыйкожо агабыздыкы болду окшойт. Айтор, иш аракеттери дагы мына ушундай болсун деген тилекти айткыбыз келет. Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант берем. Антына бекем турган элдик депутаттардан болушсун жетинчи чакырылыштын депутаттары. Албетте, бүгүнкү жаңылык — эртеңки тарых дейт. 6 жылдан кийин, 6 жыл болуш керек, ошо 6 жылдан кийин бул күндөр да тарых болуп кала берет. Бүгүн 29-декабрь 2021-жыл дейт.